Кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ошо элдик банктан баштасак, туугандар. 1 АКШ доллар 87 сом 30 тыйын, 1 евро 100.8, 1 рубль 1.073, тенге 0.15 тыйын. Бишкек шаары, бүгүн 19 ноябрь 2025 жыл. Каналды колдоп, тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар, туугандар. Обменкадан баштасак, ушул обменкада доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.7, рубль 1.079, казак теңгеси 0.166. Мына, рубль көтөрүлүп келатат, достор. Юнит кэш акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом, рубль 1.078. Достор, бул жер Москва көчөсүндөгү обменкалар. Бул жакта дагы аябай көп обменкалар бар. Мына, Глобустун жанында, ушул жакта дагы көрсөтүп коелу, достор. Азия Трейд акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 10 тыйын, рубль 1.079. Мына, Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 1.079, 1.08 болуп калды. Мынакей, кээ бирөөлөр Обмен Ситиде 1.08 тыйындан рубль боюнча. Доллар 87 сом 30 тыйын. Доллар дагы түштү, 5.35 болчу эртең менен, азыр 87.30 болуп калыптыр. Мына, караңыздар, Стимул акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.7, рубль 1.08. 1000 рубльңуз 1080 сом, сатып алсаңыз 1000 рубль 1090 сом. Мына ушу, мына, жигиттер, Жетиген акча алмаштыруу жайын жигиттер моундай салып атат. Кыш келет жакында, билесиздер, ошого даярдык. Мына, ушундай болду курс валют, туугандар. Сиздер менен Дон Кабар каналы болду. Ар дайым бизди колдоп, видеону колдоп көрүп турган мекендештерге терең ыраазычылыктарды билдиребиз. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Мына, ушинтип келип, эрикпестен көргөзүп беребиз. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрдүңүздөр.